Баткен облусунан 20 медицина кызматкери Бишкек шаарына коронавирус илдети менен күрөшүүгө көмөк көрсөтүү үчүн ыктыярдуу түрдө жөнөп кетишти. Бул тууралуу өкмөттүн облуста өкүлүнүн маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык, алардын ичинде медицина тармагында 40 жылдан бери эмгектенип келгендер да бар. Ак халатчандар облустун бардык ооруканаларынан чогулушту. Буга чейин республикалык штабтын жыйынында өкмөт башчы Кубатбек Боронов аймактардан келген 100 жакын ыктыярчы дарыгер Бишкектеги ак халатчандарга көмөк көрсөтүүрүн айткан болчу. Учурда облустардан медиктер борборун келип жатат. Баткен облусунда коронавирус оорусунан 34 жаштагы жаран казы болду. Ал билим берүү тармагында эмгектенген. Бул тууралуу өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү билдирди. Маалыматка ылайык, ал Кызыл Кыя шаардык ооруканасында дарыланып жаткан. Тилекке каршы өткөн суткада илдеттен көз жумган. Баткен облусу боюнча COVID-19 менен ооругандардын саны 127 жетти. Бүгүн 3 июлга карата 19 жаңы учур катталган. Алардын 6 лейлек, 3 Кызыл Кыя шаары, 3 Кадамжай, 5 Баткен шаарынан жана 2 Сүлүктү шаардын тургундары. Жергиликтүү бийлик облусунун аймагында абал өтө кооптуу экенин айтып, тартип эрежелерди сактоону эскертүүдө. Ноокатта медицина кызматкери коронавирустан каза болду. Бул тууралуу 3 июлда коронавируска каршы республикалык чам штаб кабарлады. Штабтын маалыматына караганда 59 жаштагы кызматкер Ноокат аймактык ооруканасында көз жумган. Ноокатта медайым кайтыш болгону тууралуу кабар 2 июлда чыккан. Райондук ооруканан жетекчиси Асамидин Марипов азаттыкка каза болгон аял бул мекеменин эмес үй бөлүк дарыгерлер тобунун кызматкери экенин, илдетти Бишкекте жашаган уулунан жугузуп алганын билдирген. Эки ооруканага оор абалда түшүп 2-3 күндөй жатышкан. Иштен чыгып, түнкү саат 2 чамасында каза болгон. Ал медайым райондук ооруканада иштеген эмес, үй бөлүк дарыгерлер тобунда медайым болгон. Ош облусунун Чоң Алай районунун акиминин орун басары жана 2 айыл өкмөттүн башчыларынан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу маалыматты өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы Нуркус Кадырбекова тастады. Акимден жана анын орун басарынын анализи оң чыгып калды. Учурда абалы жакшы. Азыр изоляцияда онлайн иштеп жатышат. Облуста акыркы 10 күндүктө бир аз көрсөткүч жогорулап кеткен. Учурда 1465 адам көзөмөлдө турат, деди Кадырбекова. 3 июлга карата Ош облусу боюнча COVID-19 инфекциясынын жаңы 14 учуру катталды. Жалпы көрсөткүч 519 адамга жетти. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 9199 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 295 учур катталган. Ал эми 187 бейтап илдеттен айыгып, ооруканадан чыгарылган. Казакстанда бир күн ичинде 1501 адам коронавирус жуктуруп алган. Ага ылайык, Нур Султанда 119 киши. Ушту менен Казакстанда коронавирусту жалпы 44075 адам жуктурду. Алардын ичинен 14777 жаран айыгып, 188 киши каза болду. Эскерте кетсек, 5 июлдан тарта өлкөдө каттоо талаптар киргизилет. Балыкчы Бөкөнбаев Каракол унаа жолунда жол кырсыгынан 4 адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдалар министрликтен билдиришти. 2 июл күнү саат 20:30 чамасында балыкчы Бөкөнбаев Каракол унаа жолунун 48 чакырымында Honda Step Wagon жана Audi 100 үлгүсүндөгү унаалары кагышкан. Кырсыктын кесепетинен 4 адам каза болуп, 2 эркек адам жабыркаган. Окуя болгон жерге куткаруучулар, тез жардам кызматы, милиция тартылган. Куткаруучулар каза болгон жарандардын жансыз денелерин унаадан чыгарышып, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркаган жарандарды тез жардам кызматы райондук ооруканага жеткирген. Аба каттамынын федералдык агенттиги чет элдиктердин Россия киришине киргизилген чектөөнү 31 июлга чейин узартты. Бул тууралуу РИА Новости маалымдады. Жазында өкмөт коронавирус пандемиясынан улам эл аралык дайымкы жана чартердик каттамдарды токтотуп 15 июлда жандана турганын айткан болчу. Чектөөнүн экспорттук учууларга жүк, почта, санитардык жана гуманитардык каттамдарга, бош учактарды техникалык кароого алып барууга, өлкө аймагына транзиттик каттамдарга жана өкмөттүн атайын чечими менен аткарылуучу каттамдарга, ошондой эле өлкөдөн чыгып кетчү жарандарга тиешеси жок. Эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу Чүй облусунда бир катар чектөөлөр киргизилди. Бул тууралуу өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппаратынын жетекчиси билдирди. Анын айтымында санитардык талаптардын аткарылышы боюнча Ала Мүдүн, Сокулук жана Ысык Ата райондорунда рейд жүрүүдө. Анткени бул аймактарда калк көп жайгашкан жана ички миграция өнүккөн.
Базарлар эртең мененки саат 6:00-дөн 15:00-го чейин иштейт. Соода түйүндөр эртең мененки саат 7:00-дөн 19:00-го чейин иштейт. Кафе, ресторан жана коомдук тамактануу жайлар эртең мененки саат 8:00-дөн 21:00-го чейин иштейт. Уна мамлекеттик ишканасынын Бишкектеги жана Чүйдөгү эки жериндеги бөлүмдөрү биринчи күндөн тарта карантинге жабууларын мамлекеттик каттоо кызматы кабарлады. Ага ылайык мындай чечим коронавирустун жайылышын азайтуу максатында ошондой эле Уна ишканасынын кызматкерлеринин дагы оору чыккандыгына байланыштуу кабыл алынган. Ошондой эле биринчи күндөн тарта Уна ишканасынын борбордук аппараты дистанттык түрдө эмгектене баштайт. Бирок ишкананын аймактардагы бөлүмдөрүнө көз салып туруу үчүн аз сандагы кызматкерлердин курамында нөөмөттөр уюштурулат. Кыргызстанда коронавируска байланыштуу кырдаалдан улам токтотулган жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо качан өтөрү азырынча белгисиз. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова билдирди. Анын айтымында жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо өгүт өнөктөгү жүрүп жаткан учурда токтотулган. Бул баскычта эл менен жолугушуу, дебаттар, массалык иш-чаралар болот. Башкача айтканда шайлоонун кызуу фазасы. Азыркы абалда мындай иштерди кылууга шарт жок. Республикалык штабда массалык иш-чараларды өткөрүүнү сунуш кылмайбыз деп билдирди. Эпидемиологиялык абалга байланыштуу жергиликтүү кеңештерге депутат шайлоо токтотулган. Наманган облусунун Папа районунун тургуну 30 жаштагы келин 4 эмтөрөдү. Өзбекстан саламаттык сактоо министрлиги билдиргендей, эгиздердин баары эркек. Алардын салмагы 902, 1360, 1701 жана 1400 граммдан. Эне жана ымыркайлардын абалы жакшы. Төрөт борборунун директорунун айтымында кызматкерлер алдын ала даярдык көрүп, атайын план иштеп чыгышканын айтты. Жаңы төрөлгөн ымыркайларга медициналык жардам көрсөтүү үчүн өзүнчө адистер жана жабдуулар бөлүнгөн.